Өкүмдар болуп пайгамбар өттү, өз дини менен башкарды көптү, өзгөрттү элди өзгөчө кылып, өз журту келип колдорун өптү. Периште келип сабакты берди, пайгамбар анын алдына келди. Пайдалуу сөздөн нуска кеп айтып, парасат менен башкарган элди. Мусапыр болуп пайгамбар өткөн, мартаба алып макамга жеткен, мусулман кылып бузулган элди, максатка жетип о дүйнө кеткен. Орозо, намаз окуган мыкты, ордолуу элди намазга жыкты. Орошон ойду кеңешке салып, ошондо элчи ортого чыкты. Сүйлөгөн сөзү уккулуу үндөй, сырдашчу топко ачылган гүлдөй. Сыртынан көрсөң жөнөкөй киши, сүйкүмдүү жүзү жарыгы күндөй. Кандай бир жакшы пайгамбар киши, калбасын жолдо баштаган иши. Казатка кирип пайгамбар өзү, калыптыр сынып ошондо тиши. Эл үчүн Алла пайгамбар берди, эгемди айтып эскертчү келди. Ээрчигендерди ак жолго баштап, эсине салып сыйлаган элди. Жараткан эгем асманды, жерди, жалпыга Кудай элчини берди. Жан дили менен асманга чыгып, жарлыгын алып элине келди. Амал кылсам ыраазылык аламбы? Ыр жаздым мен колго алып каламды. Бул өмүрдө бекер күндү өткөрбөй, пайгамбарга айталычы саламды.